Игликтен ачкычы эмне деп десеңиз, игликтен ачкычы таңертең туруп, дене көнүлөрүн жасоодо экен. Күнүгө жок дегенде 15-20 мүнөттү өзүңүзгө арнап, дене көнүлөрүн жасап койсоңуз, сиз игликтен ачкычын эң оңой жана бат эле таап алат экенсиз. Биз адаттагыдай эле сиздерди сергек таңга үндөп, бир нече таңкы көнүлөрдү көрсөтөбүз. Мына ошолорду үйрөнүп алыш үчүн биз студиябызга конок чакырганбыз. Алгачкылардан болуп астанабызды аттап келген коногубуз Жанара Ниязова жекебиз. Саламатсызбы жеке? Кош келдиңиз. Кутман таңыңыз менен. Кутман таңыңыздар менен. Мынакей таң эрте келип, биздин астанабызды аттап, кутту студиябызда турасыз. Айтып кетиңизчи, Жанара эже, сиз канча жылдан бери йога менен алектенип келесиз? Йога менен 2007-жылдан бери. 2007-жылдан бери. Мынакей ошол жылдан бери таңды кантип тосуп алып, кантип учурашасыз таң менен? Таңды эрте менен биз сүкүт менен тособуз, медитация менен. Эң аз дегенде 5 мүнөт. Көп дегенде убакыт бар болсо, анан көрүп жасаганга аракет жасайбыз. Андан кийин эле көнүгүүлөр болот. Күн менен саламдашуу көнүгүүлөрүн буга чейин силердин эфириңерде көрсөтүп кеткенбиз. Атайын ошол күн менен саламдашууну 4 жолу жок дегенде, көп дегенде 10го чейин ошону жасайбыз. Күн менен саламдашууну көрсөткөнсүз э, жалпы деле көрүүчүлөргө. Анда көнүгүүлөргө көтөрбөйбү Жанар эже? Бүгүнкү эмне тема болот? Эмне көнүгүүлөр жасайбыз бүгүн? Бүгүн биз атайын ушундай көнүгүүлөрдү жасап келдик. Бутка баланска туруу көнүгүүлөр. Баланс деген бул денебизди тең салмактуулугун сактоодо. Бир буттап турганда биз тең салмактуулугун сактайбыз. Кантип дегенде болгосо биздин оюбузду токтотушубуз керек экен да. Оюбузду, эмоциябызды ошону башкаруу үчүн ушундай баланстарга турабыз көнүгүүлөргө. Башында тура албайбыз, кыйналабыз, анткени биз оюбузду токтото албайбыз, эмоциябызды токтото албайбыз, алар бизге тоскоолдук берет. Өзүбүздү элестетсек, жанагы океан, деңиздей толкунданып турган деңиздей, биздин жашообуз ушундай болот экен да. Ошону токтотуш үчүн биз баланска турабыз да. Аны баланска турганда башында тура албайбыз, мынтип кыймылдап тең салмактуулук жок болот э башында. Аны туруш үчүн эң негизгиси жай дем алып алышыбыз керек да. Демибизди башкарышыбыз керек. Шашпай дем алып, анан оюбузду токтотушубуз керек. Оюбузду демге беребиз. Мен дем алып атам, мен учур жактамын, мен ушул студиянын ичиндемин. Эгер ушул жерде машыгып эң сонун, эң жакшы. Ошентип ичибизден кайталап атып, анан кийин баланска келебиз да. Эгер биз өзүбүздү, денебизди балансына алып келе албасак, оюбузду токтотуп, эмоциябызды баланска алып келбесек, биздин жашообузда ошондой болот да. Жашообузда да баланс жок. Баланс жок, ирети жок, ирети жок. Суета менен дайым шашкалактап жүрүп, бирдемкени унутуп калып, ушинтип жашайбыз да, и жашообуз, өмүрүбүз ошону менен өтүп кетет. Кандай өткөндө биз байкабай калабыз. Байкабай да калабыз ошону. Ошону биз иретке алып келип, тең салмактуу алып келиш үчүн биз азыр баланс көнүгүүлөрүн көрсөтөбүз да. Жакшы. Баланс көнүгүүлөрүн эң биринчиси тадасана деп коет, топ позасы. Бутубуздун башын бириктиребиз да, анан артын бир аз ачабыз. Жерге бутту катуу түртөбүз. Бутубуз жерге тамырлап аткан сезебиз. Негизи йогада ошол балансты сезүү үчүн биз жыламайык, байпаксыз жасаган ыңгайлуу да негизи. Мен бүгүн байпакмен жасап турайын. Бүгүн сага уруксат. Негизи көнүгүүгө келгенде, йогага келгенде биринчи баары байпак менен келип алат. Анан уже тең салмактуулугун сезбегенде акырын чечишет да. Мен негизи айтып кеттим. Ийиндерди ачабыз дагы, омуртканы асманга карай тартабыз. Колдорубуз капталда. Негизи эле Жанар эже аябай жакшы айтып кетти. Өзү жашоодо баланс болуш керек. Негизи жашоодо баланс болсо, анан жашоо тең салмактуулук менен жакшы уланат. Жана ошондой эле биз жашообузду иретке келтиришибиз керек. Жашоону иретке келтирип алсак, максаттарыбыз так, ошондой эле ийгиликке бат жетет экенбиз. Мына ошондой эле йога көнүгүүлөрү бүгүн сиздин жашооңузду иретке келтирип, максаттарыңызды так койгонго жардам берип, жашооңузду алдыга үндөйт деген чоң тилектебиз. Көкүрөктү ачабыз, башыбызды бийик асманга карай тартабыз, көзүбүздү жумуп, оюбузду токтотобуз, дем алабыз терең, шашпай. Баарын сезип жаташ керек турбайбы э Жанар эже? Здесь и сейчас деп коет орустар, учур жакта ушул жерде болуш керек. Жашап атып э, жашайсың ошол. Ушул жерде жашашыбыз керек, денебиздин ичинде, ушул студиянын ичиндебиз. Оюбуздун баарын демге беребиз, демибизди жайлатып, терең дем алабыз, терең дем чыгарып, демибизди теңдейбиз. Бирок дароо эле ошол учур менен жашап, ошол нерсени сезип кетүү кыйын болуш керек э?
Кыйын ошон үчүн ойдун баарын демалууга берүүбүз керек. Мен демалып атам, демди шашпай тартып атам, демди чыгарып атам. Ушул студиянын ичинде эмин деп оюбузду кайра тартып келишибиз керек да, кетип калган ойду биз кайра өзүбүз кайра бек алып келебиз. Оюбуз кетип калып эле маймыл сыяктуу да, а биз аны кайра алып келе беребиз. Ушул жерге алып келишибиз керек дагы. Анан бутубузду катуу сезгенден кийин бут жердиге тамырлады деп сезебиз дагы. Акырын сол бутту тамырлаттык жерге. Анан оңтүстүккө көтөрөбүз, өзүбүзгө карай тартабыз дагы. Мына абалда ошол кезде жерден бир кандайдыр бир точканы чекитти кармайбыз дагы. Же бир объектке оюбузду беришибиз керек да, концентрация кылышыбыз керек. Ошол чекитти бир объектти кармап алабыз. Шарикти же бирдемкени карайбыз и биздин оюбуз ошол шариктебиз. Ошол чекиттен көздө албайбыз, көздө албайбыз, демибизди да ошого беребиз. И ушул убакта айтам, мен демалып атам. Мен ушул жердемин. Мен жоюм камеранын буттарын толуп турдум. Ошол камеранын буттарын карайбыз дагы. Ойду ошол жердебиз. Концентрация. Акыры бутубузду жаңы келгендер ушул эле абалда калат, кийин акырындап кетет. Калгандар буттарды акырын алабыз дагы. Мындай кыла алам мен. Астыга карай тартабыз, колубуз аракет кылып көрүш керек. Жигитке жети мүшөлөр аздык кылат дейт. Муну деле жасайт болуш керек жигит. Ойубуз ошол жерде. Камеранын буттарын караганча мен ушул жердемин. Түз эфирде азыр камера эмес, менин буттарым кыйшайып атат го. Жок, башында ушундай болор эле, демала беребиз. Башталышы башталышы деп билели. Ошон үчүн оюбуз демалыбыз да, мен демалып атам. Демибизди жайлаткан сайын балансыбыз келет. Негизи идеальный вариант эмес, негизи ошол баланста туруу. Кандай абалда болсок ошондой абалда туруу. Эң жакшы абалдабыз. Акырын буттарыбызды түшүрөбүз дагы. Кайрадан бутту тадасынага турабыз дагы. Кайра эле ошол бутубузду көтөрүп туруп, бир буттап турганга аракет кылабыз. Бутубузду көтөрдүк. Балансты сактоого ушул көнүгү аябай жардам берсе керек. Ушул көнүгүнү күнүнө бир эле мүнөттөн алмак салмак жасап койгон аябай бизди баланска алып келет да. Бул негизи эле бул йога деле эмес, башка иштерде да оюбузду топтоого жардам берет болуш керек. Ооба, бул оюбузду топтоп биологиялык жаш курагыбызды ченегенде дагы атайын ушул көнүгүүлөрдү берет да. Ушул көнүгүү биздин жашообузда эң. Менин жашымы айтыңызчы. Аны атайын эсептеп чыгарат да көнүгүүлөрдүн жардамы менен. Анан ушул эле бутту кайра артка алып кетебиз. Түшүп жүрөбүз, артка алып кеттик да. Ушул бойдон эле. Колдорубузду намазтай кылабыз. Ушуңузду жакты. Ушул абалда турабыз. Алгач биринчи бутка жасап алып, анан кийинки бутка өтүш керек турбайбы? Бир бутка бүт көнүгүн жасайбыз. Ошол кезде бутубуз талыйт, чыңалат, тарамыш булчуңдарыбыз. Ошол бутубуз күчкө келет. Байкаштырабыз дагы, акырын оң колубуз сол колду коебуз. Сол колду койдук. Сол мен оң бутумду көтөрүп турам да. Макул. Анда колубузду өйдө көтөрүп асманды карайбыз. Бул жарым ай позасы деп коет. Жарым ай. Асманды карап бир бутта турабыз. Анан эки колду коебуз. Эки колду коюп туруп эки бутту иши андан да үйдө көтөрөбүз. Мен бутум жарымда эле калып калды оор э. Жок. Башталышы аябай жакшы. Дастандыкы. Буюрса ушул темп менен кетсең сен дагы жана эрежеден кем калышпайсың деп ойлойм. Ошол бутубузду кайра улантабыз, кайра бутубузду саныбыздын ичине коебуз дагы. Саныбыздын ичине? Сандын ичине коебуз. Сандын ичине коюлат экен. Койдук дагы. Ичине. Мындай гана. Колубузду намазтай кылабыз. Колду көкүрөккө алып келебиз. Бүгүнчө мен эртең менен көнүгүү жасабай калганымдын белгиси бир аз турабай. Сөзсүз түрдө көнүгүүнү жасап анан кийин башка жумуштарыңызга аттанасыз да э? Ооба. Мисалы эртең менен канчада жасап баштайсыз? Мен 6:30 сабагым башталат. Өзүм 5:00 турам, 6:30 сабагыма барып калам. Сабакты эмне боюнча? Ошол йога боюнча? Йога боюнча сабак ошол убакта башталат. Группаңызда канча окуучуңуз бар жалпы? Ар бир группада 4-5 кыздар эжелер бар. Сизде группаларыңыз көп турбайбы анда? Буттарды силкебиз. Жакшы. Буттарды чыңалууну таштайбыз. Таштап туруп кийинки бутка турабыз. Негизи бир күндө канча группага сабак өткөнгө жетишесиз? Өзү баардык инструкторлор йогадан сабак берген адамдар бир күндө 3 сабакты берет да. Дагы бирок менки 4 сабагым бар. 4 сабак. Эртең менен 2 сабак, кечинде 2 сабакты берем. Ошондо эртең менен 2 группага сабак бересиз? Эртең менен 2 группага.
Катар-катар менен эки группага, кечинде катар-катар менен эки группага. Сиз учурда азыр көрүп жаткандар йогага барам дегендер болсо, өзүңүздүн адресиңизди, өзүңүздүн байланыша турган деректериңизди айтып кетсеңиз жакшы болот эле. Биздики Асман йога үйү деп коебуз. Асман йога деп коебуз да, Токтогул көчөсү менен 213, Үмөтөлиев көчөсү менен кесишип. Бизде ар жекшемби күнү бекер сабактарыбыз бар. Элдин баары келип машыкса болот. Эң негизгиси алдын ала жазылып коюш керек. Бекер сабакты болгон үчүн орундар чектелүү турбайбы? Орун чектелүү, калуучулар көп, бирок орун чектелүү болгондуктан алдын ала жазылып коюп келип машыкса болот. Йоганын баардык түрлөрүн тайцзи юань деп коет, Кытайдын көнүгүүсү гимнастикасы ал деле болот. И жана сүкүт дагы бар бизде, медитация. Кантип медитацияны жашоодо кантип башташ керек? Эрте менен 5 мүнөттү эрте менен турганда кантип башташ, ошонун баарын үйрөтүп берет. Биздин атайын мастерлерибиз бар, ар кандай мастерлерди, инструкторлорду чакырабыз, алмашат, ошондой да, баарын чакырып берет. Жакшы, мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр да уктуңуздар. Ар жекшемби күнү Жанара эже өзү бекер йоганын көнүгүүлөрүн үйрөтөт экен. Андыктан баарыңыздар жекшемби күнү чамданып келип, орундар чектелүү деди, жазылып кетиңиздер дагы, ден соолугуңуздарды чыңдап йога менен машыгыңыздар. Айтсаңыз Жанар эже, ушул айттыңыз, эртең менен эки группа, кечинде эки группа депчи. Ушулардын баардыгына сабак өтүп, анан кечинде үйүңүзгө чарчап барасызбы же энергия алып барасызбы? Жок, чарчабайм, энергия. Эртең менен турганда бүт настрой эрте мененкиден башталат да, эрте менен кандай турган болсом, кеч ошондой келем да. Эрте менен бүгүн чарчап калтырмын, бир аз мындай экем десем, кечинде кайра жумуштан ошондой келем да. Ошон үчүн таңды кандай баштасам, ошо күн ошондой уланат деген мен ошого ишенем да. Эрте менен таңды жакшы тосконго аракет кылам да. И кечинде дагы сабак берип атканда, эрте менен жакшы турбай калсам, кыйналып жасап калам өзүм деле да. Ошол күн оор өтөт э? Ошол күн ошондой. Ошон үчүн эрте менен таңды жакшы тосолгондан кечинде деле сабактарды өзүм чогуу жасап көрсөтүп бирге бардыгыбыз менен машыгабыз. Эң жакшы, эң мыкты. Мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин дагы ураан ушундай: күндү күлүп тосуңуз, ал эми ошол эле күндү жылмайып жакшы маанайда улантыңыз деген ураан менен биз таңды баштайбыз. Мынакей Жанар эженин дагы урааны ошондой экен, андыктан биздин ураандар бири бирине төп келди. Ошол үчүн Жанар эженинде атайын тандап, ураандарыбыз бир деп таңкы пирамидага чакырып жатабыз. Жанар эже, дагы көнүгүүлөрүбүздү улантабызбы? Сөзсүз, бир бутка жасагандан кийин көнүгүүлөрдү йога дагы эмнеситен баланс деп коет. Бизде пропорционалдуу болот да, бир жака жасалгандан кийин экинчи жака сөзсүз жасаш керек да. Азыр сезип атсаң керек, бир бутубуз уже көп тургандыктан мындай уюп да, болчуңдарыбыз ушундай болот да, экинчи бутка деле тамырлатабыз дагы. Дал ошол эле көнүгүүлөр э? Ошол эле көнүгүүнү экинчи бутка жасайбыз. Бир жака кайсы көнүгүүнү жасасак, экинчи жака жасашыбыз керек, эки балансты алып кетишибиз керек да. Бул деген физикалык эле баланс эмес, биздин ички дүйнөбүздүн деле балансын алып келет да, акылыбыздын деле балансын алып келет. Ошон үчүн бирге жасагандан кийин экинчи жакты жасап, демдиди беришибиз керек экинчи жака. Акырын экинчи бутубузду тартабыз дагы, жерге оң бутубузду тамырлаттык, сол бутубузду өзгө карай тартабыз, дем алабыз, оюбуздун баары дем алабыз да. Айтыңызчы Жанар эже, кээде болобу бир бутка көнүгүүлөрдү жасап коюп, жумуш чыгып калып, экинчи бутка алып, ошол жумушка кетип калган учурлар? Андай болбойт. Ошол бир бутка жасап өтүп, бирөө келип калып, же кандайдыр басыш керек болуп калганда бассаң, өзүң сезесиң, бир бутуң узарып кеткен сыяктуу болуп калат да. Мынтип мындай сылтып басып калгандай болосуң да, анан өзүң күлөм кыздарыма, азыр басып көргүлө силер дагы деп, аларга да бастырып көрсөтөм да, акырын бутубузду тартабыз. Өзүңүздөр жашооңузда байкап көрсөңүз болот, бир бутуңузга көбүрөөк туруп туруп, бир аздан кийин бассаңыз, тамырларын, булчуңдарын чөйгөндөн кийин бассаңыз, бутуңуздун узарып калганын байкайсыз да. Бул көнүгүүлөр сиздин күнүмдүк убактыңызды канча убакытта алат эртең мененки? Мен өзүм жарым саат эле жасайм, өзүм жасаганда эрте менен. Окуучуларым менен күнүмдү ар бир окуучулар сабагым бир жарым сааттан, бирок эрте мененки сабак, 6:30-дагы сабагым 2 саат, ал өтө уже көптөн бери машыккан кыздар машыгышат анда. Менин баланстарымды билбедик го. Дем алабыз, демибиз менен теңдейбиз, оюбузду теңдейбиз, дем алуубузду теңдейбиз, денебизди теңдейбиз. Бир точканы карап алып, ошол точкага оюбузду беребиз, концентрация кылабыз. Акырын бутубузду көтөрүп келебиз, жок колубузга койдук, максимально бутубузду өйдө көтөрөбүз дагы, тарамыштарды чоебуз, ачабыз, акырын турабыз дагы, бутубузду келдир кайра санообуздун ичине бутубузду. Бул дарак позасы, бутубузду дарак позасы жерге тамырлаттык.
Гончо йога дагалар, шундай түзүлүштө турушат. А, ушул позаны алышат, э? Акырын үйдө көтөрөбүз. Бул эң ыңгайлуу, анан баланстагы эң негизги көнүгүүлөрдүн бири. Башкача айтканда, йоганы ушул көнүгүү аркылуу тааныйбыз десек да болот керек. Ооба. Бул дара позасы аябай көп турган аябай жакшы. Жашообузду башкарганга алып келет, жашообузду баланска алып келгенге. Анан айтат, жүрөктү деле ачат деп айтат да, акырын түшүрөбүз дагы, бутурду силкейбиз. Жүрөгү ачыла албаган, же бирөө мындай жашоодо айтат го, өзүн эле ойлой берет деп, эгоист деп айтат го. Ошондой кишилер ушул балансты көп жасап, намазды менен көп турса, жүрөк ачылат экен да, башка бирөөнү жакшы көрөт. Берешен болуп, э? Жүрөк март болуп, бирөөлөргө деле бере турган, сүйүүсүн чача турган болуп өзгөрөт деп айтылат да. Демек менде болсо, сенде да болот. Сенде болсо, менде да болот деген ураан менен, э? Ошол сонун башка. Дене түзүлүштү гана эмес, өзүбүздүн сезимдерибизди да башкарууга жардам берет экен демек, э? Ооба, сезимдерибизди, эмоциябызды, оюбузду, дене менен бар жокту биз башкарат экенбиз да. Ошол абалда туруп, биринчи демибизден баштайбыз. Бизди башкарабыз, анткени биз туура эмес дем алабыз да, кыска кыска өпкөнүн бир эле бөлүгүн. Терең дем алып отуруп, оюбузду теңдейбиз, эмоциябызды, ички сезимдерибиздин баарын баланска алып келебиз да, ошол көнүгүүлөр мененчи. Эң жакшы, эң сонун. Бүгүнкү көнүгүүлөрүбүз соңуна келип жетти, кандай болду Жанар эже? Улантсак деле болот, кааласак. Улантсак болот, аны башка эфирде улантсак балким, э? Бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна келип жетип калыптыр. Сизге ошол убакыт таап, алтындай убактыңызды бөлүп келип, ошол студиядан жалпы телекөрүүчүлөргө бир нече керектүү көнүгүүлөрдү үйрөтүп бергениңиз үчүн сизге чоң рахмат айтабыз. Ишиңизге ардайым ийгиликтерди каалайбыз. Өзүңүз айткандай эле. Да, сөзсүз түрдө биз да чакырабыз. Көрүүчүлөргө да айта кетели. Бүгүнкү бизден акыркы эмес, эмкиде сөзсүз түрдө жаңы көнүгүүлөр эжекебиз жанар эжекебиз менен жаңы бүгүнкү концентрация башкача айтканда балансты сактоо болсо эмкисинде кандай тема болот? Эмкисинде дагы бир башка темага даярданып башка тема сөзсүз түрдө пайдалуу бир тема болот да, э? Буюрса, саламатта калыңыздар, ден соолукта болуңуздар, ар дайым жашооңуздарда баланстар болсун. Чоң рахмат, сизге да ийгиликтерди каалайбыз. Ал эми биз программабызды алдыны карай улантабыз. Негизи эле тортту баардык адам баласы жакшы көрөт. Мына ошол торт боюнча бир кызыктуу маалымат айта кетсем сиздерге. Дүйнөдөгү эң кымбат торттун баасы $75 миллион түзгөн. Бул тортту Бириккен Араб Эмираттыгындагы шейхтердин бири кызынын туулган күнүнө атайын буйрутма аркылуу берип ушул тортту алган экен. Ал торт жасоо боюнча дизайнер Деби Уинхеге кайрылган. Деби Уинхе узундугу 1 метр 80 сантиметр болгон подиумдун үстүндөгү моделдерди элестеткен торт жасаган. Андагы моделдердин көйнөгү, аксессуарлары, алмаз жана башка ушул өңдүү баалуу таштар менен кооздолгон. Тортто колдонулган баалуу таштардын баасы $45 миллион түзгөн экен. Мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, биз дагы сиздерге алдыда торт тууралуу сюжетти сунуштайбыз. Мына ошол тортту жасаган биздин Багдагүл Түркбаева эжекебиз, мына ошол Араб Эмиратындагы торт жасаган дизайнерден кем калышпайт деп айтсак болот. Анын торттору дагы абдан даамдуу, эң мыкты жасайт. Мына ошол тортту алдыда келе жаткан айт майрамынын алдында дасторконуңузга көрүп берүүчү кылып жасап үйрөнүп койсоңуз болот. Анда назарыңыздарда торт, баарыңыздар келип көрүп үйрөнүп алыңыздар.